Өкмөт парламентте отчет берди. Экономиканын болуп көрбөгөндөй өсүшү, айлыктардын жогорулашы, коррупция, ОПГ менен күрөш тууралуу сөз болду. Депутаттар өкмөттү мактап, Ташиевдин үй-бүлөсүн кошуп кайтарышыбыз керектигин сунуштады. Берүүнү баштайм, саламатсызбы. 16-ноябрда Бишкектин 1-май райондук сотунун чечими менен Грек-Рим күрөшү боюнча Федерациясынын вице-президенти Акрор Иминов сыртка чыкпоо жөнүндө тилгат менен камактан бошотулду. Ал тергөө менен кызматташуу жөнүндө макулдашууга кол коюп, чыгымды төлөп бергени кабарланды. Азырынча ал канча акча каражатын төккөнү белгисиз. Эске салсак, Иминов камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун айрым мүчөлөрүн каржылаган деп шектелип камакка алынган. УКМК Иминов жүктөрдү ташуу жана логистика боюнча бир катар компаниялардын ишмердүүлүгүнө катышып, жалпы фондко салык деп аталган пайданын 30% чогултууга катышкан деп маалымат тараткан. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров баштаган бардык өкмөт мүчөлөрү бүгүн 23-ноябрда жогорку кеңеште 2022 жылдын мамлекеттик бюджетинин аткарылышы боюнча отчет берди. Депутаттардын алдына өкмөт башчы Акылбек Жапаров чыгып сүйлөп, өлкө экономикасында акыркы 2-3 жылдан бери жүрүп жаткан өзгөрүүлөр тууралуу баяндама жасады. Өкмөт башчы Жапаровдун башкаруусунда өлкө коррупцияга каршы күрөш күч алып, өлкөнүн ички дүң продукциясы 1 триллион деген чектен өткөнүн, орточо айлык 32 миң сомго жеткенин билдирди. Көчөгү күнү биз ошо 1 триллион деген отметкадан өттүк. Бул да сиздердин дагы таламыңыздар бар, салымыңыздар бар. Баарыбыздын бирдиктүү иштегендерибиз. Баарыңыздарды дагы куттуктайм ушундай жакшы нерсе менен. Ал эми 2024 жылы биз 2 эсе көбөйтүп 1 триллион 259 миллиард сомду түзөттүп асыңыздарга келип отурабыз. Дагы бир слайдка сиздердин көңүлүңүздү бөлүп коёюн деп атам. Калктын жан башына ички дүң продукциянын көлөмү эгерде 10 жылдын ичинде 2010-дон 2020 жылга чейин болгону 311 эле долларга өстү да ар бир жан башына бөлгөндө. Биздики мына акыркы 3 жылдын ичинде эми 2021 жылы келип калды. Садыр Нургожоевич менен экономикада иштечү. Биз 700 долларга көтөрдүк. 2,5 эсеге көп ар бир кишинин жанына башына бөлгөндө ички дүң продукциябыз өстү. Инфляцияга карабастан айлыктардын реалдуу өлчөмүндө өсүштөр болуп жатат. Статкомптун маалыматы боюнча 9 айда 32 миң сомдон ашты орточо айлык. Анын реалдуу өлчөмү керектүү баалардын индексин эске алып эсептегенде 10,7% өстү. Инфляцияны улам ылдыйраак төмөндөтүп атабыз. 2023 жылдын 10 айдын жыйынтыгы боюнча 6,7 деңгээлде кармоого мүмкүндүк болуп жатат. Жапаров ошондой эле президент өкмөттүн экономика тарабын ага, ал эми күч түзүмүн Камчыбек Ташиевке тапшырганын, муну менен өкмөттө эч кандай түшүнбөстүк жок экенин билдирди. Ал эми Ташиев УКМК кумтордон дагы көп каражатты казынага түшүргөнүн айтып, мындан ары өлкө мыйзамдуулук жолуна түшөрүн, Көлбаев Матраимов менен байланыштагы мамлекеттик кызматкерлерди тазалоо улана берерин билдирди. Ошондой эле Женга Кайманаттуу Кадыр Досоновду Крым чөйрөнүн анабашы болууга аракет кылып жатат деп айыптап, аны Оштон Бишкекке алып келерин кошумчалады. 100 миллиарддаган сомду алып келип атабыз. Урматтуу депутаттар, өзүңөр карап көргүлө, Кумтор канча таап атат жылына, 3 жылда канча таапты? 3 жылда ГКМ-дан бюджетке толуктулган акчалар канча болду? Бул эмненин эмеси? Бул биздин бир жактан жакшы иштегенибиз, экинчи жактан бул мамлекетибиз ушунчалык жанагыдай коррупциялык, криминалдык, кландык чириген системага айланып кеткен да. Ушул системаны биз тазалап чыгышыбыз керек. Мен муну айтып атам баардыгына. Өкмөттүн өзүнүн башчысы урматтуу Акыл Өксөнбековичке, урматтуу Садыр Нургожоевич менен дагы сүйлөшүп атабыз. Мен айтып атам, мен 3 жылдан кийин мына Кудай буйруп дагы 3 жыл иштей турган болсом, 3 жылдан кийин мен ыйлап ашым керек. Ошо маалда кылып калган эмес экен деп. Же болбосо менин бул кадрым бал, тиги кадрым бал, тиги кадрыма ишенип отуруп ашым керек. Мен мыйзамга ишенишим керек. 3 жылдан кийин мени мыйзам коргош керек. Мен эл алдында жүзүм жарык жүрүп, мени мыйзам коргоп жүрүшүм керек. Ар бирибиз ушундай болушубуз керек. Хабар берсе ОПГ ишчү жосчу будет барба. Вот мен ачык эле ушул трибунадан силерге дагы бир мисалды айтып коеюн. Мына бүгүн азыр Женганы алдырып атам эмеден. Тегеле Оштон. Он
при всех признавал тем, что он отказывается от воровской идеи. Нет, он не отказался. Бул экранга айтып коюп, он продолжает. Я сделаю так, что он не продолжал. Я сделаю так, что он никогда не стал дальше лидером ОПГ, что бы это ни стоило. И к каждому это относится. Экранын айтып койшу эле болду, биз идеядан кайттык, болду, бүттү. Эми деп койшуп, кайрадан этим заниматься. Это заниматься не будут теперь. Я как обещал, в нашей стране ОПГ не будет. Так, в нашей стране кто-то кого-то накладывает каким-то дополнительными грузами, никто не будет. Спокойно. Предпринимательдерибиз спокойно жашашат, спокойно иштешет, өздөрүн-өздөрү тапкан жашашат, мамлекетке налог төлөйт, мыйзам чегинде жашашат. Болду. Мол жердеги крупный ресторандар, крупный ишканалар бүт бардыгы дан төлөп турушкан. Муну биз билгенбиз, туура. Эмне үчүн шуга чейин чечим кабыл албадыңар дейсиңер? Билгенбиз, бирок убакыт эми келди. К тому, чтобы наступить, я 2 года готовился. Ачык айтайын. Я 2 года готовился к тому, чтобы наступить, чтобы сегодня день наступил. Вот сейчас мы год наступаем. И теперь 24-25 году будет рост. 26-й все будет спокойно. Ал арада депутат Акбөкөн Таштанбеков Ташиевдин эбегейсиз күрөш жүргүзүп жатканын айтып, анын үй-бүлөсүн кошуп кайтарууну күчөтүш керек деген оюн айтты. Ага жооп берген Акылбек Жапаров Ташиевдин бир тал чачындагы жерге түшүрбөйбүз деди. Ташиев мырза, илгери бир Кыргызстандын болгон бюджетин эле ушу кишиле толтурган экен. Анын суроо болуп атат. Бул киши криминал менен да бар менен күрөшүп атат. Биз мамлекет бул кишинин семьясын кайтарганга бир кандайдыр чаралар көрүлүп атабы? Бул киши өзүн ойлобой эле баарын жакшы эле көрүшүп атат. Жок, урматтуу Садыр Нургожоевич атайын өзгөчө көңүл буга бөлүнүп атат. Камчыбек Кыдыршаевичтин өзүнө дагы, үй бүлөсүнө дагы биз бир да кыл чачын жерге түшүргөнгө мүмкүнчүлүк бербейбиз эч кимге. Мен ошол үчүн суранарым, потому что бул киши өзү сурабайт силерден. Биз өзүбүз кайтарышыбыз керек, өзүн да, семьясын да эмне үчүн дегенде мына результатты көрүп атабыз. Ал ортодо суроо узаткан депутат Балбак Түлөбаевка жооп берейин деген мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттигинин жетекчиси Канатбек Тургунбековту Акылбек Жапаров орой түрүндө какты. Приватташтырууда эмне үчүн 16 миллиард сомдон 5 миллиардка түшүп калды? Ушу төрагасы жооп берип койсо болобу? Быйылкы приватташтырууга 16 миллиард сом деп бир, бирок 5 эле миллиард болуп калды. Мен эле жооп берип коеюн. Биз мегакомду сап берсеңиз мен жооп берип коеюн. Мен жооп атканда жөнө турсаң, өтүрлү тың болуп кетесиң. Быйыл план боюнча сиздер менен макулдашып мегакомду 16.4 миллиард сомду приватизацияга койгонбуз. Анан жанагындай ички эрежелерибиздин баарын ордуна келтирип акчаларыбызды тапкыча жыл бүтөйүн деп калды. Ошондуктан биз болгону ошо 5 миллиардка акча таап сатып алдык. Эмдиги жылы аягына чейин чыгарабыз. Ошентип өкмөт башчы Кумтордун элге кайтарылышы, Мегаком, Битл, Манас банкы боюнча сотторду жеңгенин айтып, ички дүң продукцияны 1 триллион сомго жеткирүүнү пландап жатканын убада кылды. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылыш лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Мамлекет башчы Садыр Жапаров 22-ноябрда Минск шаарында Беларусь президенти Александр Лукашенко менен жолукту. Жолугушууда өлкө лидерлери эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелерин жана келечегин, ошондой эле бүгүн өтө турган жамааттык коопсуздук кеңешинин сессиясынын күн тартибин талкуулашты. Белгилей кетсек, Минск шаарында бүгүн жамааттык коопсуздук келишими уюмунун кезектеги сессиясы өтөт.
Президент Кыргызской Республики Садыр Нургажоевич Жапаров. Саламаттыкты сактоо министри Алмкадыр Бейшиналиев 38 жаштагы бейтаптын колу сынып каза болгон клиникалык тез жардам ооруканасына барды. Анда ал бейтаптын өлүмүнүн себебин такталмайынча бөлүм башчы менен бөлүмдүн дарыгерин ээлеген кызматынан бошотууга буйрук берди. Эскерте кетсек 38 жаштагы жаран колу сынып ооруканага кайрылган, бирок 2-3 күндөн кийин абалы начарлап колун кесип ташкан. Андан кийин жаран өзүнө келбей каза болуп калган. Анын жубайы дарыгерлерди күнөлөп жатат. Ава райынын кескин начарлашына байланыштуу Сосновка постунда 23 ноябрдан тарта оор жүк ташуучу унаалардын өтүүсүнө убактылуу чектөө кирди. Бул тууралуу транспорт жана коммуникация министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Бишкек ошууна жолунда кар жаап, жол тейлөө ишканалары жол тилкелерин тазалап, тайгага каршы инерттүү материалдар чачылууда. Бир нөөжөндүк тайм көрүшкөнчө аман турмусуз.